Биз шашып жашайбыз, күнүгө бош эмеспиз. Жумуш, иштер, түйшүктөр. Кээде жакындарыбызга да убакыт калбагандай сезилип кетет. Бирок мунун баары арзыбаган нерселер экенин кайсы бир маалда түшүнөсүң. Все, рахмат. Эң башкы нерсе бул үй бүлө. Жылуу үй, балдарыңдын таттуу күлкүсү. Торт! Түбөлүк сакталып калуучу бактылуу көз ирмемдер ушулар. Мына үйгө келдиң. Колуңда өзгөчө нерсе бар. Бар бол. Торт элеби? Жок. Бул баарыбыздын башыбызды бириктирүүчү себеп. Жылмаюу, кубанычты бөлүшүү, жакындыкты сезүү. Бар бол, бизди бириктирген даам.